Атабызда дагы бир улуу сөз бар. Ошо тарбия жаатында албетте бул жерде кыз баланы да оорду, анан уул баланы да оорду. Мындай деген сөз бар да. Эгерде сен тегиңди сактайм десең, анда уул тарбияла дейт. Эгер улутту сактайм десең, анда кыз тарбияла дейт. Мына ушул сөздө кыз баланын даражасы, деңгээли салыштырмалуу эркекке караганда жогору турат. Кыргыздар кызды абдан баалашкан. Себеби кыз бул болочоктук эне. Эне болгон соң ал бир адамды эмес, үй бүлөнү бүтүндөй тукумду тарбиялайт. Анан бүтүндөй ошо элдин жүгүн көтөрчү, элдик уул азаматтарды, эр азаматтарды тарбиялоочу эне да. Ошо тарбиянын башаты эненин сүтү менен берилет. Ошон үчүн улуттун наркын, улуттун салттуулугун, улуттун касиеттүүлүгүн, ошонун бардыгын ошо эне сүтү менен, эне тарбиясы менен, адеби менен бериле турган жагдай бул өтө маанилүү. Ошон үчүн улуттук көрөнгө бул ошо кыздарда болот. Бул ички маселеге таандык болгон. Сырткы маселеге таандык болгондо ал ошол эле улуттун кадырын, улуттун маданиятын, улуттун бир ордун сырткы чөйрөдө, сырткы дүйнөдө дагы, эгерде башка улуттарга келин болуп барса, ал ошол жерден дагы анын кадырын кармап туруш керек. Ушундай мааниде айтылган. Тегиңди сактайм десе, уулду тарбияла деген сөз, уулдар өзүнүн баягы атасынын, тукумунун, тегинин мураскору болуш керек. Себеби ар бир уруунун орду болот. Жалпы элдин ичинде. Албетте элдик уулдар бул мыкты, бул эң жогорку деңгээлдеги даражада, а бирок башаты өзүнүн үй бүлөсүнөн башталат. Баягы кыргызда сөз бар го, атага тең уул, атадан артык уул, анан атадан кем уул деген бар. Ошол атага тең уул болуу бул кадыресе, бул көрүнүш да. Атадан кем болгон бул аябай жаман уят. Ал эми атадан артык болсо, мына ошол өзүнүн ата тегинен сырткары элдик жүктү көтөргөн элдик уулдар бири болот да. Мына ушундай мааниде айтылганда, ошон үчүн тегиңди сактайм десең, ошол уулдар келип туруп текти, ата текти, жалпы эл журтту сактоочу, коргоочу болуп атпайбы? Аларга тиешелүү тарбия бериш керек. Ал эми улуттун көрөнгөсүн, маданиятын, нарктуулугун сактоочу бул кыз балада. Себеби ошол жана улуттук сактайм десең, кыз тарбияла дейт. Ошол нарктуулукту түшүнсө, ошол эле уулдарга кайра тарбия берүүдө ошо эненин орду да абдан чоң да. Ошон үчүн ошол мыкты эне болуу бул ошол кыз кезинде алган тарбияга байланыштуу.